söz tarmaklarda şunday bir ar kanday çakuruktar çakuruktar bolup jatat da bölüp jarulooga elde üygüttöp jeke mençikti basıp alooga biz kaysı mamlekette kaysı mıyzam menen mıyzamdı ölkөдө жашатабызбы же бүгүнкү күнү же ушундай беззаконияда жашап атабызбы? Кухня деп ал жерде бир адамды мишен кылып кийике охотага чыкканда элдерди үгүттөп бүгүнкү күнү элдерибиз ушундай бир кыйналып аткан маалда элдерди бир ушундай бир мыйзамсыз жолдорго түртүп аткан söz tarmaktan çakırırlar bulut adı. Hükümet emniye uktap jatasınlar. Prokuratura, NVD, DKMB degender. Обязательно bir adamdı basıp alıp jeke mençigin, haus bolsun kalaysızlar bu. Je bir adamdı oşu jerden uşunda bir kıynalıp atkan uçurda bir adamdı başkalar urup je bolso bir jaman görsöt ушундай bir маселе көтөрүлгөнгө чейин күтүп отурасыңарбы? Жеке менчикке уже кол салууга, ошо жерге баргыла, басып алгыла деген чакырууктар болуп атат. Бул эң бир эмнени карап отурасыңар? Эмне уктап отурасыңар? Мен таң калам ушул нерсеге. Да, мен дагы жанагы мыйзамсыз байыган адамдарга мен да каршымын. Ушулардын аты аталууда эмне үчүн буларды текшербей атасыңар? Кайсы убакыттан кайсы убакка чейин бүгүнкү күнү ушулар мыйзамсыз байыган адамдарды эмне үчүн прокуратура, ошол эле фин полиция эмне үчүн текшербей отурасыңар? Буну аныктасак болот. Кайсы малда кайсыны жеке менчикке өткөзгөнүн ошо адамдарды биле атабыз. Барыбыз билебиз. Бүгүнкү күнү көп кабаттуу үйлөргө жер сатып 2-3 миллиондоп отурат. Барыбыз биле атабыз. Эмне үчүн текшерүүгө албайсыңар өкмөт? Эмне үчүн бүгүн уктап атасыңар? Урунун орду түрмөдө болуш керек. Мен буга каршы, мен дагы макулмун. А бирок бүгүнкү күнү жарагындай чакыруктарды чакырып мамлекетке хаусты кылабыз деп ушундай бир чакырыктар жасап аткан адамдар булар дагы мамлекеттин душманы. Буларга да тез чараны көрүш керек. Мен протоколдук тапшырма берем мен силерге.